Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Тактап айтканда, Кара Суу районуна караштуу Кызыл Мээнет айылында турабыз. Кызыл Мээнеттен, Санжардан бир келишкен көк ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, кандай ат чыгат, маалыматына чогуу күбө болобуз, туугандар. Атты көрүңүздөр, аттын бир сындуусу, көк теңгеси чыгат экен. Маалыматына эми чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, баа бериңиздер. Санжар, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, Раст ака, жакшысызбы? Жакшы, ден соолук жакшы, Санжар. Жакшы ака, Жакшыбы? Сизби? Бала чака. Көк ат келиптир. Келди. Көк Ака. теңгеси аттын. Күчтүүсү. Күчтүү атпы? Эми аттын маалыматын берсек, канча жаштагы ат болду? Аттын маалыматы, аттын биринчи кличкасынан келели, а? Кличкасы Океан. Океан кайман аты. Аттын маалыматы жазга уже 5 жаш. Азыр быйыл жаңасы, жазга эки. Казыктар, туяктар таза. Кудай кааласа, бар жогу жайында. Породасы? Породасы, ака, Россия. Орустун жылкысы түбү. Орустун жылкысы. 2 жашында кунандыгына келген. Кунандыгына келген Россиядан. Баткендик тааныш братандар багып, өстүрүп, тарбиялап улака. Быйыл, кудай кааласа, мына даярдап, колубузга тапшырды, ака. Эми ушуну акча зарыл болуп сатып атабыз. Бою канча чыгат? Бою, ака, 1,65. 65. 65. Наракка бурчу мындай үстүлөрү кандай экен аттын? Үстүлөрү законный, ака. Наракка бурсаң, атты мындай үстүлөрүн көрөйүн, эмелерин көрсөтүп коелу көрүүчүлөргө, чаткаяктарыны. Мынакей, көрүңүздөр, атты. Баткенде тарбияланып келиптир Океан. Аттын эми азыр сууту келгенби? Ака, бияк күн болуп калат экен, күн жака өтпөй эле койсом. Сууту законный. Биякта вообще көрүнбөй атат эч нерсе. Сууту келип, ат даяр. Ошол жактан бир узатып кое берип койчу анда, сууту келген болсо, Океандын скоростторун көрөлүчү. Мына скоросту көрүңүздөр. Кетти. Кичине күн жагыраак болсо дагы, сиздерге жакшылап тартып көрсөтүп берейин. Кайтарып кое берди эми. Өй, жаныбар, эй. Жылоолору бар жогу жайында. Бир оякка бир жылоолоп койбойсуңбу? Жылоосун дагы көрүп коелу эми, Океандын ушунчалык болду. Жылоолорун дагы көрүңүздөр аттын. Жылоолоп. Э, жаныбар. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, туугандар. Аттын буту жеңил, ака. Жеңил. Болду, болду эми. Токтотпой эле чабып калды чабандоз дагы. Болду, болду эми, токтот. Э, жаныбар, мынакей. Өзүңүздөр көрүңүздөр, көңүлүңүздөргө жакса, байланышасыздар, туугандар. Токтот эми, Океандын жылоолору бардыгы жайында экен, э? Токтот, ушундай бир тегерек тартып кой. Дыханиялары да жакшы экен, э? Эч кыйналып эме болгон жок. Улакка даяр да. Улакка даяр, таамай. Кандай улактарда чабылыптыр эми баткендик? Улак, така улактарга аз аздан салып, быйыл эми тамшанат да, ака. Быйыл Азыр салынат. Быйыл такшалып, катуу салса болот. Ооба. Тарбияны көргөн, салынып чабылган. Атка бар жогунда айып жок, ака. Жебичине жооп бересиң. Зор. Жооштугунда айып жок, ака. Тээп тиштеп жаман өнөрү жокпу? Буттары бардыгы таза, ака. Такага жоош эле, э? Мына така. Адам ылгабайт. Жок. Така өтө жоош. Буттарын карматат. Жеңил. Ат жоош. Үстүнө чыксаң, бирок курча. Ат жөө турган. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Өзүнүн сабилатына жеңил, ака. Өзүнүн эмесине караганда. Эми Санжар, Океандын баасын айтчы. Океандын баасы, ака. Жакын эле оюм сатышка, ака. Максат сатыш керек. Келди бизге. Максат сатышка, ака. А эми тарс тарс айтчы океандын баасын. Ака, сата турган кылып айтам. 4500 доллар. 4500 доллар. Кем болот, сүйлөшүүлөр болот буюрса. Боюну канча өлчөп алат алган адам? Боюн, ака, 1,60тын үстүнө өлчөй берет. 65 чыгат, кудай кааласа. 60-65 аралык, а? Ооба. Номерлерди айтып өтсөң эми. Номерлер, ака, 0557 менен. А, +996 550. 06 90, WhatsApp номер. 557 менен. 30 06 90, ака. 30 06 90 номерине байланышасыздар. Эме. Связь дагы барбы? Связь ушул да, связьга чыкса болот, анан дагы бир кошкон номер бар. 508 менен. А, +996 508 менен. 30 06 90. 30 06. 06 90 номерине байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Кара Суудагы океанды колдон чыгарбаңыздар.